Министрликтин буйругунун негизинде 7-сентябрдан 7-октябрга чейин бир айлык экологиялык акциясы жарыяланган. Бул таза аба күнүнө карата эл аралык күнү бар, озон катмарын коргоо күнү бар. 16-сентябрь жана 7-сентябрь бул таза аба күнү. Бул эл аралык 2 күндүн алкагында биз түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келдик. Ири ишканаларда ушу атмосферага, абага чыгындыларды чыгарган, ишмердүүлүгү байланышкан ишканаларга түшүндүрүү иштерин жүргүздүк. Транспорттук каражаттарында чыгындылар көп чыккан иш чаралар жүргүзүп, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, буклеттерди таратуу иштерин кылдык. Эң негизги мыйзамдын талаптары эскертилди жарандарга. Бул профилактикалык иштер республика боюнча 7-сентябрдан баштап 7-октябрга чейин бир ай тынымсыз жүргүзүлөт.